Biz es alıp atkanda dağı iştiyibiz da. Boş emesim 28'inde toyğar jıldırgıla. Al düşöbe gajı men atam bolot. Kaçıp çıkkamın 23'ten baştap 30'ga çeyinki kız kelindir men tanışam. Sabak ben okuy. Paçın açılalek. Rayonda kalentir bolup biz de aylığa jönöttü. Anan rayonda okuy da. Bilmeyim bir kişi menden balık tutkanı ketken de etken de. Şimeyip şimeyip koyuyorup dur da. Bir appak negir bulutken de. Anan. Bol da appak negir bulutken. Nege turu aldık? Tokoydu arıstançı. Sultan çayı çizkeletken de. Mom tıpas keletkenken de. Jar jardı boyulup jarşınma koyunup. Mesela Batken'de örük güldödü. Bolsa kaydan arında poy jol. Oşon üçün avanın bar bulgan bagan sıyaktu. Asfaltlar teşilbey. Misal aptekalarda kalgötüler satılık başladı da. Oşon üçün men Instagram'a vap şey süre çıktı be. Hit boluş hoppon oy. Şapak etip taştap koyot da. Elde. Appa kol katken de men neyse. Altın balık. Mağa başka altın balıkın gereği yok. Özünden gör Ceyiz Atkarbazan. Kırgız deyip gelgem düğünüge kırgız deyip ötüm düğünüden. Kırgız bu, kırgız bol kalamay. Caman süyünüm ben. Assalamu alaikum, урматтуу YouTube көрөрмандары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Баарыңыздарга мыкты маанай тартуулап, биз дагы деле болсо өзүбүздүн жумушубузду ала карай улатабыз. Иш үстүндө программасынын бүгүнкү кадырлуу коногу аябай кандай таланттуу актёр, вайнер, тамада десек болот, шоумен өзгөчө бир гесттердин эси Шымкарбек Абылов. Кошокчу, ушакчы. Ушундай таланттуу жигит менен мен азыр аябай жакшы бир жерде турам. Бул жер суунун боюнда, тагыр айтканда. Ошол Шымкарбек Абылов досум экөөбүз, биз маек куруп ушул программаны улантсак достор анда. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандай, жакшыбы? Жакшы, рахмат. Силер кандайсыңар? Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Биз дагы аябай сонун. Мынакей, эми алгач кыргыз эли менен бир саламдаш болсак. Ассаламу алейкум, урматтуу. Иш үстүндө программасынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, Кызыл Кыядан Баткендин аптаунда ысык салам. Мына ушундай сонун бир маанайда саламдашып алдык. Анда бүгүнкү иш үстүндө программасынын алкагында биз сиз менен пландашып алсак, бүгүн каяка барабыз, кандай кылабыз, бүгүнкү сиздин бир күндүк иш планыңыз кандай өтөт, ошол боюнча макулдашып жана таанышып алсак. Чыгармачыл инсандар той үстүндө же бир чыгарманын үстүндө иштеп деп эл ушундай ойлойт болуш керек. Биз эс алып атканда дагы иштейбиз да. Азыр. Азыр бир мүнөт. Алло. Канчасы? Все, 27 жок, бош эмесмин. 28-инде тойгар жылдыргыла. Все, ошого жылдырсаңар. Канча? $500. Болду мейли. Эме жумуш боюнча чалып атат. Биз ушундай эс алып атканда дагы иштейбиз да. Биз эс алып иштейбиз, иштегенче эс алабыз. Рахмат. Мына ушундай экен, урматтуу достор. Бүгүнкү план боюнча. Бүгүн балык уулайбыз бул жактан. Кызыл Каяга биз конок болуп иш үстүнө келдик. Ошол иш жүрүшүндө биз эс алып атабыз. Бүгүн Кудай буюрса балык уулоо боюнча вайындарды тартабыз. Анан кечинде той. Кадимки жумушка барабыз. Кадимкидей жумушка. Мына ушундай экен, урматтуу достор, Шымкарбек Абыловдун өзүнчө бир иш планы. Бүгүнкү иш планыңыз менен анда биз менен бир күндүк күнүңүздү өткөргөнгө макулсузбу? Макулбуз, албетте макулбуз. Тойго чейин. Тойго чейин, э? Ооба. Макулдугун алып алдык, анда кызыктуу маекти биз биргеликте улантабыз. Анда Шымкарбек мырза, айтсаңыз, сиз кайсыл жактын уулуна болосуз? Бир аз таанышып өтөлү, көрөрмандарга дагы кызык болсо керек, сиздин кайсыл жактын уулу экенсиз? Мен Баткен областы, Баткен районуна караштуу, Карабак айылына караштуу, Зардалы деген айылынан болом. Анан баякы көпчүлүк
çıkarmacıl insanlar, akındar, baykayız mı bunday? Ömür bayanını okuda, ömede, mektepte okup jürgenimizde bir baydın malın karap, jaldan üştep, atanesi üyünde nan jok, bir bayga kulçulukka verip, özü öte talantlı insanlar uşunday başından kıyınçılıkta ötközdürdü. Ana men dağı uşunday kıyınçılıkta başından ötközgömünde, bizden ayılda degen, düşebek acı degen bir bay bolgon, oşol baydın malın kaytarıp çoğun oygamda. Al düşebek acı men atan bolot. Мәшиндай тамашалуу чындыгында кудулдугуна жараша мен дүшөк ажы десеңиз кайсыл бир нерселерди ойлоп кетип аттым да. Дүшөк ажы деген бай болгон ошо. Көрсө биздин айтабыз болгон экен. Кара курсактын айынан ошонун малын кайтарып, уйлары бар болчу ошолорду кайтарып, анан кечинде келгенде де тиги чөп кыркып берип ошентип башыма көп кыйынчылыктарды өткөздүм. Эптеп 2011 жылы качып чыккамын. Ага чейин 3-4 жолу качып көрдүм. Кошко качып келдим гастролдоп, тетиги Жалалабадка кино тартылат дегенин ал жака качып бардым. Бирок баары бир мени таап алып, кийин эч жака чыгарбай коюп, анан 2011 жылы качып чыгып Бишкекке качып келгем. Анан эми анча-мынча барып турам. Бая бир күн туз таткан жериңе миң күн саламай деген. Мына ушундай позитивдүү маанайда улантабыз. Шымкорбек мырза, айтсаңыз, сиз канча бир туугансыз жана үй бүлөңүз жөнүндө айта кетсеңиз. Мен 4 бир тууганмын. Эң улуусу мен, ортодо 2 карындашым бар, анан эң кенжебиз Семетей деген иним бар. Азырынча башым бош. Жашы 23'ten баштап 30'ga чейинки кыз келиндер менен таанышам. Маякка жооп жок, SMS жазбагыла дейсиң. Мына ушундай урматтуу достор, Шымкарбек мырза башы бош үйлөнө элек. Эми суроо пайда болуп атат. Качан үйлөнөсүз? Жакында. Аз эле калды. Аз эле калды. Бир эле шак калды. Бир эле шак. Демек бир эле шак калса кыз тапкансыз деп. Кыз мени тапты. Ооба, кыз таптык. Кыз таптык. Кудай буйруса көптөн бери сүйлөшүп жүргөн кызым менен жакында болуп кеткен атам. Кудай буйруса. Жакшы, жакшы. Анда бактылуу болуңуз. Убакыттан пайдаланып, биз дагы сизге жакшы бир нерселерди каалап өтөбүз. Көп бала чакалы болуп, жакшы бир үй бүлө куруңуздар дейли. Рахмат. Балдарым санын билбей эле. Жакшы. Айта кетчү нерсе, алдыда пландарыңыз кандай болуп атат? Эмне пландар менен алек болуп атасыз? Биз алдыда Бүбүсара Бешинали атында Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде жакында эле кабыл алуу да бүттү. Бирок экинчи тур болот. Экинчи турга кайра Бишкекке барып ошол кабыл алуу бөлүмүндө комиссиядабыз. Андан кийин кайра эле жумуш ошол жакта актёрдук чеберчилик, сахна кеби, сахна кыймылы, сахна даярдыгы деген сабактардан сабак окуй. Ошол сабактардан сабак берип пландар болсо чыгармачылык менен баягы элдин маанайын көтөрүп биздин мойнубузга жүктөлгөн сыяктуу элечи. Бир вайн тартып, бир элди күлкүгө салбайынча бир оорудай эле сезиле берип иш кылып жеңил желпи болсо дагы элдин жүзүнө күлкү тартуулай турчу видеолорду тартыш. Ушундай пландар. Балдарды чыгармачыл инсандарга дагы да болсо жол көрсөтүү деген пландар бар. Анан тойго барыш керек, заказ алыш керек, заказ толтуруш керек деген пландар, чөнтөктү толтуруш керек деген пландар, курсактуу той болуш керек деген пландар. Жакшы, пландарыңыз абдан көп экен, пландар ишке аша берсин, ар дайым ийгиликтер коштосун дейли. Сизди биз билебиз, вайндардан көрүп калабыз, инстаграм баракчалардан, ютуб баракчалардан, жакын күндөрү клиптерден көрүп калдык. Актер болуш оңойбу же кыйынбы? Мындай бир айта кетсеңиз ошол жөнүндө. Актер болуш албетте кыйын. Элдин көзүнчө бул эми булар той топурда эле жүрөт. Булар кетмен жаппаса, булар чөк чыгармабаса, булар деген тетиги кармабаса деп эле ойлой берет да. Жок, ар бир кесип ардактуу деген сөз бар. Актердук чеберчиликти мен актер болуш үчүн мен 5 жыл окудум.
5 yıl okudum. Anın içinde 5 yıl içinde saklanın artında degen söz var da. Saklanın aslında çıkanga çeyin, elin yüzünde elin aslında çıkanga çeyin biz saklanın artında tegirmenge bayağı buğdaydı salıp un bolup çıkkança can çılağız. Kançalagan alacakta Kırgız el artistleri, Kırgız el artistkaları, büt oşolor bizdi tarbiyalap oşol nersege jetikçek 5 yıl ötüp ketedi. Anan andan kiyin alıp kete alasın mı degen söz var. Oşon üçün bayağı kıyın, ötele kıyın. Sahnaga çeyin, zakur ise, sahnanın artında öte can çılağız, anan çıkağız. Lan gebirölerim çıkıp tutpayı. Yemi... Pagoda son bol odat bırak ha. Yemi bizde bugün balık düşüp verse sonun cakşı. Çınlığında balık düşüp versin ayvay sonun cakşı manayı dolan tavız. Şimkar bekimizde mınake hazır balık tutu otasız, balık düştü. Balık paçın açılalık, balık çölek çınında. Su göp, balık cakşı çöktep nur salıp gelgen, biz maylardı, pomidor bütbarın, skavratkaların barın alıp gel olgamız. Kükürt, otunuğuz kaçınca. Balıklar da iş üstünde de işke getgen amış aytalar. Nasında ya, bu Şımkarbek Mırza'nın sülögönüyle gülkümüştüken, jana adamdı güldürüyor atat da, ayta kez nesinde siz ayıp atlantı kez, jana... Instagram balakçasında degele ушул памирлик кызды дурганыңызда же болсо ошол менен маяк кылган бир видеоңуз чыккан тараган элге. Азыр бизде райондо калентер болуп, бизди айылга жөнөттү. Анан райондо окуйт да, англис тилден агайлыкка окушат. My name is Şımkar. Samsung CMS second hand Pinamdus Hanslinik'tin call center. Орусчан билет. Hama çoktu bilet de. Hama yoktu bilet. Все нормально. Дорога нормальна, шефы нормальна, здесь нормально, все нормально. Слеш бөз эми просто бири-бирибизди жакшы көрөбүз. Бизге ким койуп тур силешкенде. Биз үйлөнгөндөн кийин силешип баштайбыз. Ошол видео абдан популярдуу болуп, жана көп көрөрмандардын сынына кабылдыңыз окшойт. Ошол жөнүндө бир сүйлөп кетсек кандай болот? Эми ал видеодо деген кыз экөөбүздүкү монтаждалган эмес болчу. Мен отдельно өзүм жекече чыгаргам. Бирок жана кыз менен ушундай жакшы бир той монтаждап жүргөнбү же кино монтаждап жүргөн бирөө монтаждап экөөнү кошуп койгон. Албетте бунун баары тамаша. Элге деген Gülkü tartuğla o iletinde ben ceke özümle çıkarken bir oku köyün montajda bir oku cakşı montajdağın al kız men oşol kız mın dep dağı bir ödör çıktı kandaysız cakşısız bu dep cakşıyla kavul alıştı oşol anda oşol oşol obrazlı bir de görsat vermeyesiz be biz daha bir gül öyle görüp tekinde yemi men rayonda Агайлыкка окуштам. Англис тилде да билем. Samsung Siemens second hand Pinamdus Hanslinik'tin call center. Хамы жокту билем. Все нормально. Все нормально. Дорога нормально, шеф нормально. Ондай күлгөн жарыр го. Мына ушундай. Аябай сонун маанайды көрсөттүңүз. Сизге чоң рахмат. Ийгиликтер болсун дейли. Балыктарды көп-көп туто бериңиз. Жеп салыппы? Жеп салыптыр. Анан сиздин Instagram баракчаңызда дагы вайндарыңызды көргөндө көп мына саясат тууралуу дагы тамашаларды вайндар тартып келесиз. Аларга эч кандай кысым жокпу же кандай болуп атат? Биздин саясатчылар чоң-чоң баякы оңдолбогон жерлер, каралбаган жерлер турганда мага окшогон майда-майда аларды ошолордун көзүнө сайып айткан нерселерге көңүл бурат да. Андан көрө менин эмне иши бар? Ошол жерлерди карап, ошол жерлерди оңдобойбу? Алардын максаты ошол да, ошону оңдош керек, болбосо креслону бошотсун. Жаштарга берсин же мээси иштегенге берсин. Мээси жоктор отуруп алгандагы анан өздөрүнчө обсуждение кылып отурат да, майда-майда. Креслону алмаштырыш керек. Ар бир өздө жеке машинабыз болуш керек. Дагы бир ушу сыяктуу. Жок. Албетте мага кысым болду. Мен деген бүт МВД бүт жака чакырып, ал жактан түшүнүк кат алдырып, иши кылып
сұраққа шақырды, атамды сұраққа шақырды. Екі ай үй қамағында жүрдім. Аяғында менің сөзімді экспертизаға, лингвистерге жөнетті. Алар мені сөзімді талдап шығып, анан мен ақталып шықтым. Мен мындай деп сөйлегенлем. Қытайлар туралы. Жаңағы Бішкекте митинг болмады ғой, Қытайлар туралы үшін. Кимели қырғыз кім болдық? Уағында Манас атауыз 40 елі чоросы менен бүтіндей Қытай елін титіретіп тұрды ле, азыр 120 маңар біріге алып, бір бөлмеде титіріп отырасыңар деген сөзім үшін мені чақырып алып, айылдан атамды чақырып алып, екеуіз бір уақытта емеге сұраққа алып кіріп, бізді сұраққа алған ба. Анан мен сөзімді деген тіге лингвистер бұл жерде екі ұлыт аралық қасықты қозытушы ешқандай мәселе жоқ. Болғаны тарихи мәселені қозғап қойды деп тұрып мені ақтап үй қамағынан шығарған. Эми бир аз дагы биздин көрөрмандарды бир аз күлдүрөлү эми ушул жерден бир кызыктуу окуя айтып бересизби же бир кандайдыр образ менен күлдүрөсүзбү бир күлдүрүп берсеңиз абдан кубанычтабыз. Чындыгында кодулдун күлдүрүүсүн бир көрөлү достор. Негизинен элди ыйлатыш оңой эле. Мен оюман токуп туруп ушундай деп бир кайгылуу анан тиңдем да бир же кредитим бар десем эле элдин баары ыйлап кетет болуш керек. Күлдүрүш кыйын. Күлдүрүш кыйын. Мол кайрмакты кармаганда эле мен бир окуя эсиме келип кетти. Бир сөөл жылан кошуна сөөл жыланыкына келип калып эшикин тыкылдатса баласы чыгат экен да. Анан баласына жана сөөл жыланын баласына сөөл жылан келип алып: "Эй, атаң кайда?" десе: "Билбейм, бир киши менен балык тутканы кеткен" дейт экен да. Ошондо сөөл жыландардын сөзү болот. Ал байкуш бул же күл албайсың, же ыйлай албайсың деген эме да. Анткени тиги бала кичинекей бала билбейт да. Балам, мен балык тутуп келейин деп кеткен. Ал киши ошол жерден куйругун моонтуп алып, кармап сууруп алып чыгып, балыкка жем кылганы кеткен. Ошону айткысы келген деди Конфуций дерсиң. Эме бир тиши түшүп калган карышкырчы. Башы тиши түшүп калган карышкыр жаман курсагы ачат экен. Курсагы ачып караса бир коюн. Ошого жетип туруп жейм деп 2 саат кууйт экен артынан. Кууп эптеп жетип жейин деп тиши өтпөйт экен да коюнгочу. Анан шимип кое бериптир да. Жакшы экен да. Кока-колачы. Кока-кола чөлдө суусап келаттыр. Магазинге кирип флеш барбы дейт экен да. Мына ушундай Жумгарбек мырзанын кальян нерв болуп отурупчу. Тамеки чегип отурат экен да. Жылан шпагатка отурам деп бир аппак негир болот экен да. Анан болду аппак негир болот экен. Мына ушундай урматтуу достор, Жумгарбек мырзанын тамашалары анда анекдоттон дагы бирөөсү болсун. Урматтуу достор, ушундай маанайды көтөрүп отуруңуздар. Демек анекдоттон дагы бир айтып берсеңиз кызыктуусундан. Кызыктуусунанбы? Негизи менин анекдоттором деген 21 плюс да. Анан эмнеге туруп алдык? Отуруп эле алам да. Отуруп эле алачы, отур. Кенен сүйлөшөлчү. Так, анекдоттордонбу? Бир токойду арыстанчы султан чай ичкиси келет экен да. Узун анекдот. Эме узун анекдот айтып берейинби? Короче, бир мышык жаман жүдөт экен да. Анан аялы айтат экен да күйөөсүнө: "Ай, мына мышыкты жоготчу" дейт экен да. Жоготчу бүт үйдөгү бүт эмеге башын салып казан аякты булгады.
жоготчу десе болду деп туруп, мышыктын желкесин кармап туруп, күйөөсү жолдошу алып барып туруп, огород маягына таштап туруп, кайра келсе үйдө мышык турат. Абе? Мен азылды таштап келбедим деп туруп, алып туруп, огород эмес, аркы көчөнүн, аркы көчөсүнүн, аркы көчөсү бар го жанагы 4-нчү көчөчү, жанагы Абдрайым аканын ошонун үйүн жанына таштап туруп, кайра келсе үйдө мышык турат. Күйөөсү жини келет экен да, машинаны жүргүзүп туруп, мышыкты машинага салып туруп, бир көзүн таңып туруп эле анан айылдын сыртына чыгып туруп 5 километр оңго, 4 километр түз, 3 километр солго, 7 километр түз барып туруп, тоонун аркы жагынан ашып туруп, оңго 11 километр жүрүп туруп, түз 7 дагы километр жүрүп, солго 1 километр түзүп, мышыкты таштайт экен да. Ошол жерге таштап туруп, кайра келип анан аялы чалат экен да, ай каяктасың десе, алло дейт экен, 2 сааттан кийин алло десе, ай каяктасың десе, эй мен мыякта жүрөм дейт. Үйгө мышык барды го дейт экен да, ооба келди десе, трубканы берчи, кайсы жол менен келиптир, мен жол таппай калдым дейт экен да. Мына ушундай урматтуу достор, чындыгында аябай сонун бир күлкүлүү мышык экен. Жакшы, анда биз маегибизди улантабыз. Ушул убакка чейин көп шоу чөйрөсүндө жүрөсүз, тойлордо жүрөсүз, кызыктуу окуялардан айтып берсеңиз, балким айылдагы, балким сиздин жашооңуздагы деги эле ушул кызыктуу окуялардан. Мен негизи караңгыдан өтө корком, караңгыдан өтө корком, караңгыда жалгыз жаткандан да корком. Кызыктуу окуя десе эле ушул негедир оюма келе берет, анткени өмүрүмдө биринчи жолу коркунуч боюнча кызыктуу окуя болгон үчүн эсимен кетпейт да, анткени мен өзүм коркокмун да. Айылда шаардан айылга барып калдым, 2012 жылдары барып калгам. Анан шам болуп калган, күрүң бараң деп коет го биздечи, шам болуп калган. Ошол учурда мен эмеден репетицияда айылда концерт коебуз деп репетиция кылып кечирээк келип калгам дагы. Үйдөгүлөр айтты, барып полияда, талаада эме уй бар, ошону барып саап кел деди. Мен саап жүрөм да уй сайым. Анан болуптур деп машинаны айдадым дагы, полияга келгенимде уже эме эле болчу, кичине жарык болчу. Анан эменин башына коюп, жердин башына машинаны коюп, чакан алып алып туруп, баклажканы алгам, алып алып анан уй жака басып бардым. Ылдый да, бир 500 метр ылдый да. Барып чаканы коюп, бутун тушап саап саап атам, саап атам, уже караңгы кирип келе жатат, саап атам, саап атам. Жанагы чегирткелер башталды, такан чөйлөрдүн дегендери башталды. Коркуп саап атам, саап атам, уже майда титирек баштап, могул жактагы жүндөр туруп баштады. Коркуп коркуп атам, баякы шуулдагандар да бир жүгөрлөрүн шуулдаганы, кишилердин сүйлөгөнүнө эле угулуп баштады. Бетим титиреп, ошондойдо сүтү көп чыгып калат, бүтпөй коет. Бүттүм, саап бүттүм, караңгы кирип калган. Чакан алдым, ары жака жылдырып, момунда уйду дагы бир отурак жерге жылдырып, казын кагып коюш керек таң атканча оттоп турсун деп. Жетелеп баратам, артыман бирөө басып келе жатат. Уй эмес, точно уй эмес, бирок конкретный артыман басып келе жатат. Точно бирөө келе жатат дедим. Дагы басып келе жатам, басып келе жатам, артыман майда чуркап келе жатат да бирөө. Токтосом токтоп калат, бассам артыман басып келет, токтосом токтойт. Анан акырын жипти, момундай резке карадым да, уй жакка карап туруп, анан момундай жетелеп баштадым уйду арткачы. Көрсө ушундай коркконуман уйдун баягы туш алган буту барго, ошол бутун чечпей коюптурмун. Баягы ушу момунтип басып келе жаткан экен да, анан аны чечтим, чечип уйду жылдырып, чаканы алып куюп бачокко, унаага отуруп айылга киргенден кийин анан күлбөдүмбү? Ага чейин күлө алган жокмун. Ошондо айылга киргенде күлгөн. Айылга киргенде күлгөн. Бүгүн бизге балык түшпөйт экен, балыктар обедке кетиптир. Обедке кетти. Обедке кетти. Кой сатып алып туруп эле алып кел, жей элем, сковородканы таарынтпай. Таарынтпай, э? Сизди инстаграм баракчаларынан дагы, жана башка жактардан да көрүп кубанып жүрөбүз. Ыр жаатынан кандайсыз? Ырдап жүрөсүзбү, ырдайсызбы, же кандай? Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дегендей, мен ырдайм, ырдайм,
bileyim işi kılıp bak 70 öner azıklat degen makalda ne udobni kılbayın dep yep dep 70'ge jetkizgem da. Anda ошо 70'tin bir özün atkaralı bir ırda perseniz kanday deyiz. Bağı şarakkan suunun boyunda oturabız bayağı. Şarakkan ay suunu uşul kimdikken bilbeytken bayağı bizde atın atap kutun suyun deydik o. Anan kimdin ırı deyip atın atap koyayın deyip içimen oylanı otam canıtan beri bir bilbeytken mesinçe. Ошо ырда бир айна бир куплет канча? Макул бир куплет басып деле болот. Шараккан ай сууну бойлосок, суу чачышып жеңе ойносок, жар жарды бойлоп жашынмак ойноп, оюнга эле кечке тойбосок. Жар жарды бойлоп жашынмак ойноп, оюнга эле кечке тойбосок. Gelatıvay senin işinen, suktanamay appak tişinen, aylanıp geçsin başkalara jeñe, asfalttan ay baskan izinen, aylanıp geçsin başkalara jeñe, asfalttan ay baskan izinen. Orolubay degen aytpayla koyol alacakta bak, koyup boyunca ne söz var. Мынасында урматтуу достор, Шымкарбек Абылов досубуздан аябай сонун бир чыгарма болду, ыр болду. Ийгилик болсун, өтө сонун экен. Рахмат. Айта кетсин нерсе, эгер ушул Шымкарбек Абыловдун ырлары жана вайндары жаккан болсо, пикириңизди калтырып туруңуз, биздин каналга иш түшүндө программасынын аягына чейин көрүңүз деле. Алло. Мына ушундай иш боюнча иш түшүндө программасында бул мырзанын таланты абдан көп экен. Адамдарда 70 өнөр болсо, мында 71 өнөр бар экен деп коёюн. Бир системаң ба? Мына ушундай тамашалуу. Жана эми айта кетчү нерсе, Instagram баракчаңызда канча катталуучуңуз бар? 101 та. 101 такы. 101 такы. 101. Instagram баракчаңызда 101k болсо, сиз основной өзүңүздүн буюмдарыңызды киргизесиз ал жака, э? Оо, реклама көп кылбайм, жарнама көп кылбайм, өзүмдүн сүрөттөрүмдү көп жүктөбөйм. Көп эмес сүрөтүм жок. Неге? Баягы мындай да, кыздын 40 чачылуу деп айтып коёт го, кыргыз элде ушундай сонун макалга, кыздын 40 чачылуу деп коёт. Мисалы, Баткенде өрүк күлдөдү, болсо кайдан арындап пой жол, ошон үчүн абанын баары булганбаган сыяктуу асфальттар тешилбей, мисалы аптекаларда колготкилер сатылып баштады да. Ошон үчүн мен Инстаграмга вообще сүрөт жүктөбөйм. Бул юмор астынан кетканда байкабай калат экенсиң аябай мындай табышмактуу сөздөр менен. Ай менен күндүн теңелген учурунда эле баштап калайынбы? Мына ушундай. Жакшы, анда дагы бир суроо менен узатайын. Азыркы учурда ырлардан трендке чыккан ырларды эмнени баалайсыз? Кайсыл ырларды жакшы экен деп бир оюңузду айта аласыз? Азыр хит болуш, ит болуш оп оңой. Илгери баякы биздин чыгармачыл агайларыбыз гастролдоп Тоо Ашууда калып, анан ошол жерден бирөөнүн үйүнө түнөп калып, ал үйгө кирип калганда бапырап жапырап, бар тапканын жайнатып, ысык чайын кайнатып, тааныбаса деле бири бирин сыйлап ушундай. Азыр деген хит болуш оп оңой. Жүктө TikTokко, жүктө Instagramга, YouTubeга жүктө, болду. Сага телевидениянын кереги жок. Илгери КТРКга, ЛТРКга чыкса элдер сүйүнчү. Азыр деген ОМКСге же бир подписчиги көбүрөөк бир YouTubeга түшсө эле болду. Ошол хит. Челебек Паук келди, фыцык, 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 фыцык. Ошпоменера, акинекенера деп элечи ушундай. Азыр оңой эле хит болуш, оңой эле. Аны билбейт атчы, оп оңой эле. Мына ушундай урмат достор, мен абдан күлүп атам. Себеп дегенде чындыгында таланттуу адам экен, таланттуу инсан. Эл деген эл да, эл деген эл бир заматта көтөрүп коет, бир заматта алып туруп шапак этип таштап коет да. Эл деген элге этияттык менен мамиле кылышың керек да. Элге жакшы мамиле кылсаң көтөрмөлөп алып чыгып коет, кичине сүйрөпчү. А дальше могул пикке чыккандан кийин болду, калган өзүң бирденсе кыл дейт. Бир чыгарма менен эле отуруп калбаш керек да. Дальше могул пикке кеттиңби, дальше калган өзүң чык. Чыга албайсыңбы? Алып туруп ушундай шалпак таштайт, сонун чыгарма аткарсаң дагы астына деген комментарийлер бар да, ушундай кой
Мен эме кылып келейинчи дегендер, же балыгымды сугарып келейинчи дейт. Итиме чөп салып келейинчи депчи. Мен ушундай чындыгында туура айтасыз. Ошондой бир комментарийлер абдан көп. Биз ойлойбуз биздин ушул программанын аркасында андай комментарийлер болбосун. Жакшы гана оюңуздарды айтыңыздар дейли. Bizim programın alkağında sizin de özünüzden çıkarmaçılık dost çıkarmaçılıktan tapkan dostlarınızdan gel bolsa özünüzgö yakın görgön inilerden de degil oşul çıkarmaçıl insanlardan talanttuu insanlardan birösün kaltırıp bekitip ketişiñiz kerek bizim programın alkağında. Al Mirzan da biz talantın görüşüş kerek sunuştap ketesiz be kimdi sunuştay alasız oşul jönünde ayta ketseniz. Кийинки программага ба? Кийинки программаганда илгери биз 79-жылдары, 89-жылдары Нью-Йоркто Элтон Джон, Эминем болуп чогуу бир отуруп калган жайыбыз бар. Анан ошол эгер Эминем иш сапары менен ушака келип калса, ошол досумду да бир эфирге чакырып койсоңор, көптөн бери эфирге чыкпай ошол да бук болуп жүрөт. Эл чыгармаларын сүйүүгат. Ошо Эминемди бир чакырып коюлат. Кайсыларды да айтылат Эминем. Эсе мамо, асомна second hand дегендер. Мына ушундай экен да. Жок, чындыгында эле серьёзный бир мындай. Кыргыз эстрада жылдыздарынан кимди сунуштай аласыз биздин программага? Кубаныч Баркалбашев деген иним бар. Ошол келип калса, той аркылуу ошол келиши мүмкүн ушака. Ошону чакыргыла. Кубаныч Баркалбашев. Жакшы экен. Урматтуу достор, сөз түрдө Шымкарбек Абуловдун дагы биз сөзүн жерге калтырбайбыз. Буйруса, Кубаныч Баркалбашевди дагы биз ушул эфирге чакырып, ушундай бир маек куруп, ал жигиттин дагы ушундай таланттарын биргеликте көрсөткөнгө аракет кылабыз достор. Урматтуу достор, биз болсо улантабыз. Азыр балык туткан кайрдан көлдүн жээгине түштүк бул жака. Ушул жерден бир ырдаганча бир балык тутпайлы кандай дейсиз? Шура ордабайлы балыктар келип калган болсо акылдан. Кас кетпесин деп. Кетпесин депчи. Эми балким ырдаганда балыктар келип түшөр. Э? Алтын балык кое турчу чогултайын торумду деди. Алтын балык түшүп калса, сен алтын балык түшүп калса эмнени сурайт элең? Алтын балык түшүп калса Шымкарбек мырзага бир көбүрөөк балык түшүп бергиле деп сурайт элем. Алтын балык түшсө бир 5-6 алтын балык түшсүн деп сурайт элем да. Анткени бир эле үч эле желаниясы бар да. Эме 10 негирчи. 10 негир көлдүн жээгинде балык тутуп отурат экен да. Анан биринчиси болсо көтөрсө эле алтын балык түшүп калыпты да. Анан эми балык айтат экен да, мен алтын балыкмын. Анан ушул ону экенсиңер, мен негизи жомокторду үч эле жыл каалоо аткарам. Ону экенсиңер, полный баарыңар бирден каалоо айткыла дейт экен да. Анан бирден каалоо айткыла десе биринчиси айтат экен, мен деген негир деген сөздөн ушундай уже арданып калдым. Мен ак жумал кылчы дейт экен да. Аппак адам болоюн дейт экен. Болуптур аппак болуп калат экен да мен дейчи. Анан калгандар да баягы негирди көрүп алып туруп, ой биз да ак болобуз деп ак бүт бар ак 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 болуп келип онунчусу бар экен да. Онунчусу сен да ак болосуңбу десе ал кичине мындай нифтемшик бирөө экен да. Жок мен ак болбойм. Анан эмне болосуң сен? Моолорун баарын кайра кара кылып кой дейт экен да. Мына ушундай экен. Мынакей балык түштү. Балык түштү, балык, балык. Вот чындыгында. Алтын балык экен. Алтын балык экен эми. Алтын балык. Мага башка алтын балыктын кереги жок. Бир эле желанияң аткар дейт. Я. А бир эле мол эме видеобуз YouTube-ка чыкканда эл жаман комментарий жазбасынчы, пожалуйста. Кандай аны жасай албайсыңбы? Анда көрө жебилес алчы дейт. Анда көрөк просмотр болсунчу, а? Я, анда жаса, андан көрө жебилес алгачы дейт. Болуптур, жебилес алачы мейли. Мына ушундай урматтуу достор, алтын балыкты дагы биз тутуп алдык. Мен жейлим. Өзүңдөн көр же, заткарбасаң.
Урматы достор, аны бесе биз Шумкарбек Абулов менен эми маягыбыз жыйынтыктайбыз. Ушул тапта эркин микрофон сыналы, кыргыз элине болгон жакшы бир сөзүңүздү кала, жакшы бир ой пикириңизди айтып өтсөңүз. Эми кыргыз элине, кыргыз элибизге, кыргыз элинин катарында биз дагы эл катары элдин элигенин толуктап жүрөбүз. Кыргыз элинин ар бир үйлөсүн бактылуулук каалайм. Алтын башы аман болсун. Ар дайым ийгиликтүү инсандардын катарын толуктап жүрсүн. 30 жыл кордук көрүп, эмне деген кыйынчылыкты өткөздүк, эмне деген башчыны, эмне деген ханды, эмне деген саясатчыны башыбыздан өткөздүк. Мындан ары ким келсе дагы ишенип өзүбүз шайладык. Ошо шайлаган адамыбыз дагы эми подвайт этпей, замкайт этпей жакшы иштеп берсин. Элибизде тынчтык болсун, аманчылык болсун. Кой үстүндө торгой жумурткалаган деген сыяктуу заман келсин. Иши кылып заманыбыз тынч, кошуналарыбыз бири бирине эмес бизге кол салбасын. Биз эч качан кыргыз бирөөгө катылган эмес, бирок катылгандын катыгын берген кыргыз. Кыргыз деген ким өзү? Кыргыз деген айбаты күч, мүнөзү, жүрөгүндө жалындаган оту бар. Кыргыз деген чагылгандын дал өзү дейт. Кыргыз эч кимге тийишпейт, бирок тийишкендин жаман кылат. Бирок мунусу да биз тийишкенге деле жооп кайтарган жокпуз. Мында дагы бир өзүбүздүн момундугубузду, өзүбүздүн кең пейил анан болуп тиремин теңелбейин деген сыяктуу бир өзүбүздүн кич пейилдигибизди билдирдик окшойт. Бирок тынчылык эле болсун. Сырттан дагы эч ким кол салбасын. Ичинен дагы баягы белиңди бекем буу, өзүңдүн зөөкүр уулдарың, өзүңдүн зөөкүр кыздарыңа деп баягы Дооронбек Садырбаев ага айтып кетпеди беле? Ошондой баягы ич ара өзүбүздүн дагы зөөкүр уулдарыбыз, зөөкүр кыздарыбыз келечегибизди бузбаса экен деп тилейм. Рахмат, аябай сонун бир жүрөктү козгой турган, кыргыз элинин патриоттугун козгой турган да жакшы бир сөздөр болду. Сизге да чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Иштерге ийгиликтер болсун. Чыгармачыл ийгилик. Ар дайым ушул кыргыз элинин эрке баласы болуп жүрө бер. Актёрский жактан дагы, ыршылык жактан дагы, вайнер жактан дагы ийгиликтерди каалайбыз. Байдылда Сардынбаев. Улутчул дешет билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келгем дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн. Кыргыз бул, кыргыз болуп калганмы? Жаман сүйүнөм мен. Кыргыз иш, Кыргызстанда төрөлүп калган мол сугач, мол суга. Дүйнөнү дүңгүрөткөн арабтар ушул сууну литрин деген 100 сомдон сатып алат экен да. Биз бензинди сатып алгандай эле сатып алат экен аларчы. Бизде агып атат мол суу. Кадырына жетели, бейиштей жерибиз бар, алтын жерибиз бар. Чынында баягы тамашалап, Кудай баягы каяда берсем деп отуранын аягында бейиштей жерди деле мейли могуну алгыла деп кечигип барып калат экен да кыргызчы. Уктуң беле ушуну? Ошол бейиштей жерди берип койгондой эле да чын эмнечи бейиш, таза абабыз. Просто кичине пейилди да кичине оңдоп турган сон кээ бир жакшы. Погода жакшы болуп атат. Өрүктөр гүлдөп, крокодилдер учуп дегенсе. Мына ушундай урматтуу достор, чындыгында жакшы сөздөр болду. Шымкарбек мырзага ийгиликтер каалайбыз. Рахмат. Программаны аябай көркүнө чыгарып бердиңиз. Жана ой пикириңиздер болсо биздин комментарийге калтырыңыздар, лайк басыңыздар, бөлүшүп коюңуздар жана иш үстүндө программасын калтырбай көрүңүздөр. Жана сөкпөңүздөр. Мына ушундай. Көрүшкөнчө кайрадан.